Кашкатчы Болоттун кашкатын, энергиясы өтө көп дейт, талаатарлык кылат дейт, күчтүү ат дейт. Бирок Руслан жөн эле токтотот дейт. Бала дагы вес жеңилирээк экен да, учуп эле кетти го ушунку. Казактардын атындай чертип кетти го мунун. Муңбай наркымар ага, бери кое берди. Бери кое бер, Альберт. Бери кое берди, нарак менен сетка жак менен. Кое бер. Кое берин бияк менен, коркпой. Кое бер, коркпа. Палбаныраак баланы мингизбепсиң да. Мына жака кое бер деген, сетка жака. Альберт, мына кое бер. Коркуп атат анын. Кое бер, кое бер. Өтө резвый дегенче бар экен да. Кое бер. Бери тарт аяка, сеткага барба, бери тарт, бери тарт, бери тарт, эй, бери тарт. Базар Коргон Болоттун аты, балбаныраагы чабыш керек экен, оозу катуураак дейт. Улак ачкандан кийин андан дагы катып калат. Өтө ушундай бир күчтүү ат деп атат. Азыр маалыматын сурайлычы. Кимге жаккан болсо, мына чалып байланышасыздар. Базар Коргондон бүгүн ушул кашка атты тартып атабыз. Анда эмесе видеону толук көрүп турсаңыздар, маалыматын бир четинен берели. Бунун чуркайм эле дей берет окшойт. А, иним, маалыматын бере берели аттын. Болоттун атыбы? Болоттун, акамдын аты ошол, көңүл жакын акам. Жашы жаңасы. 4 жаш жаңасы. Быйыл жакшы жайда чабылды, курукта турду. Ошо Руслан палбан чабып атат, улактарын ошо кошуп косуп көрөт, анан ошо улактары барат ошо тизгин менен. Улак ашканда токтобойт, кыйыныраак. Палбаныраак адам чабыш керек экен да. Ден соолугу баары мыктыбы? Ден соолугу, буту колу таза, баары ошо көрүнүп турат. Жайык улак, күзгү улакка чабылды. Чабылды. Азыр формада чабып көрсө болот. Азыр дагы салып көрө алса болот, э? Салып көрсүн, азыр улак сезон башталды го. Иним, бою канча чыгат? Евро уровеньге ошо 1,60 чыгып калат. Уровеньге? Андан эркинде уровеньге бийигирээк чыгып калат. Жакшы экен. Ден соолугу баары мыкты дедің, э? Ден соолугу, буту колу жакшы, баардыгы алгындай бронхит, сранхит, кээ бирде түшүп калган немелерди алдап сатат, андай эмес да, баардыгын текшерип көрүп, возвраты менен чыкпай калсачы, ошону кылыш керек. Болгон оозу катуу. Болгон оозу катуу, эми палбаныраак адам миниш керек да. Бир эки улакта өзү деле өзүнө келсе керек, а? Жакшы, баасын канча деп атат, иним? 10 000 доллар. 10 000 доллар. Мен жакындан тартайын анда. Ушундай кыла тур. Сүйлөшүүлөр болот экен, 10 000 доллар экен. Болотко чаласыңар, номерун калтырам. Руслан сорунга таштаган видеолорун дагы жөнөттү эле Болот мага. Төшү, туяктары, арт жактары, ичкери жактары, соору, бою ушу 1,60 дегендей бар окшойт, чоң окшойт бой. Азуусу, азуулары. Так. Алды маңдай, э? Резвый? Резвый курч. Мына жака түз айдачын. Арт жагын көрсөтөлү. Түз айдайбер. Оңго солго кайрып көрсөтүп койсун, резвыйды. Бирок чуркайм эле дей берет экен, а? Жөнөйм эле дейт экен, карачы. Бир эки улакта өзүнө келип калса керек, бирок. Кетти. Эки ат бул, эки ат бул энең. Абайла, абайла, абайла. Токтоду. И. Жакшы экен. Эми иним, нар жакка айдасаң, арт жактарын көрсөтөлү, анан оңго солго буруп көрсөтөсүң. Кеңирээк жер болбосо көтөрүп кетет экен. Ушундай бир энергиясы көп деп атат го. Буруп кайрып көрсөтүп кой. Азыр мына кененирээк жерге чыгып чабап дагы көрсөтө турган болуп атабыз. Кимге жаккан болсо, Базар Коргонго келип, мына Советскийге. Улактар болот экен жетисинде. Салып көрүп. Эртең Болот менен 1-майда улак бар ошол жерде. Эртеңби? Эртең улак бар. Бияка да бар. Руслан чабат экен. Салып көрүп алсаңыздар болот экен. Болду, кайра берейин, болот. Русландан дагы сурасаңар болот экен, себеби Руслан чабып атат экен бул атты буга чейин. Мен видеолорун дагы кошуп өтөмүн. Кимге жаккан болсо, Болоттун номерин калтырам, чала бересиңер. Жалал Абад областы, Базар Коргон району, Советский да? Советский Көкчөгөз тарапта турат экен ушул ат.